Курмак айылында туулганмын. Кыргыз Республикасынын тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун 2016-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УККнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Баткен району, Шамалды айылында туулгам. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун 11-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Баткен районунун Шамал Сай айылында турамын. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрир дин экстремисттик уюмунун 2017-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Базар Коргон району, Куру айылында туулганмын. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрирдин экстремисттик уюмунун 2018-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө улуттук коопсуздук мамлекеттин кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Өзбекстан Республикасында, Убай шаарында туулган. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрирдин экстремисттик уюмуна 2022-жылдан бери мүчө болгом. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым.